Достор, бул сайттан акча чыгат экен, текшерилди. Азыр бул сайт боюнча сиздерди тааныштырып кетем. Без вложения, акча салбай иштесе болот, себеби өзүнүн бонустары бар. Мына, достор, регистрация болгонубуз үчүн 1000 рубль бонус берет экен. Бул жерди басабыз, регистрация деген жерди басып, бул жерге логин, анан пароль жазып алабыз. Мына, достор, кирип алдык. Бул сайт өзү 1000 рубль бонус берди. 1000 рубльден бизге күнүнө 1 рубль 56 копейка түшүп турат экен. Жумасына 10 рубль түшүп турат экен, ал эми айына 46 рубль түшүп турат экен. Бул бонус, бонустан эч кандай акча салбасак эгерчи. Анан ВКонтактеге подписаться болсок 200 рубль, ал эми каналына подписаться болсок дагы 200 рубль берет экен. Азыр биздин балансыбызда 1000 рубль бар. Подписаться кнопкасын басып, подписаться болойлу. Мынакей, подписацияны басабыз, болду. Азыр проверкадан өткөндөн кийин акча түшөт дейт. Эми Телеграмына подписаться болойлу. Обновить этели. Мынакей, биздин балансыбызга уже түштү 200 рубльден 400 рубль. Эми артыңыздардан катталган 25 реферал үчүн ошондо 2500 рубль түшөт экен да. Ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Анан ар бир чакырган адамыңыздар үчүн 50 рубльден түшөт. Анан эгерде ал адамдарыңыздар акча салса, үч уровеньден акча түшүп турат экен: биринчи уровеньден 8, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1%. Эгерде акча салса. Акча салбаса, 50 рубльден түшөт ар бир адамдан. Ал бул жерге кошулат. Анан бизге күнүнө 0,15 проценттен бонусный счеттон түшүп турат. Эгерде акча сала турган болсо, башка процент менен түшөт. Азыр 1400 болуп калды. Бизге уже күнүнө 2 рубль 18 копейкадан түшө турган болуп калды. Анан бул жерге топтолгонуңуздарды реинвест кылып, кошумча топтосоңуздар болот же болбосо вывести кнопкасын басып, чыгарып алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, Пайерге, Perfect Money, Адвокеш, Киви, Юмани, ал эми криптовалюталардан Трон, Тезер, ушуларга чыгат экен. Мисалы үчүн, Пайерге чыгарам десеңиздер, канчадан өйдө, минимальный 5 рубльден өйдө чыгарсаңыздар болот экен. Эми акча салам дегендер үчүн дагы көрсөтүп кетейин. Пополнить кошелек деген жерди басып, бул жерден кайсы менен саласыздар? Мисалы үчүн, ФК Валет, Пайер, Юмани, Киви, ушулардан трон түрүндө да салсаңыздар болот экен. Мисалы үчүн, трон түрүндө салам десеңиздер, ушул тронду рубльге эсептеп саласыздар да. Мисалы үчүн, 100 рубльди салам десеңиздер, далее басасыздар. Басканыңыздардан кийин мисалы үчүн, Пайер менен салганда, достор, мынакей, бул номерди скопировать этип алат экенбиз. Пайерге киргенибизден кийин, мисалы үчүн, перевести деген жерди басабыз, Пайерди тандайбыз, бул жерден рубльди тандайбыз, анан азыркыны коебуз, азыркы номерди. Мына, жазып алдыкпы? Анан бул жерге 100 рубль деп жазабыз. Мисалы үчүн, 100 рубль деп жазсак, анан перевестини басабыз. Басып алгандан кийин бул жерди копировать этип барып коюшубуз керек. Мынакей, бул жерди копировать деген жерин, ушу историясына кирип, ушул жерин копировать кылып аласыздар. Анан бул жерге сумманы жазабыз, мисалы үчүн, 500 рубль деп. Анан азыркы копировать этип алган жерди коебуз дагы, мына, проверить деген жерди басабыз. Бул жердеги айдиңиздер менен салган суммаңыздар туура келипсе, бул сайт сиздерге акчаны которуп берет. Акча салгандын кандай пайдасы бар десеңиздер, могу акча салбай иштесеңиздер, сиздерге күнүнө 0,15 процент түшүп турса, эгерде акча салсаңыздар, ошол акчаңыздардын күнүнө 6,5 проценти сиздерге түшүп турат. Ошол пайдасы бар акча салып иштегенден. Негизи акча салбай деле иштесеңиздер болот. Ушундай, достор. Бул сайт жаңы эле старт алды, көп болсо бир жумадан ашты. Акчасы чыгат бекен деп карап көрүп отуруп, анан иштеп жатам. Кааласаңыздар акча салып, каалабасаңыздар акча салбай деле иштеп көрүңүздөр. Күнүнө 2 рубль деле бул жакшы акча, бекер эч нерсе кылбайсыздар. Регистрация болуп коесуздар, болду, пайериңиздерге чыгарып аласыздар түшкөн пайданы. Албетте, көбүрөөк иштейм десеңиздер, реферал каттаганыңыздар жакшы. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, иштеп көрүңүздөр. Сайттын ссылкасы описанияда болот. Тынч болуңуздар.